Каткырып түшкөн менен шол сүрөткө, ыйладым сени көрүп, бирок чөкпө. Күлбөстөн тиктегениң байкап турдум, бенчилеп үйгө барып жашың төкпө. Жасанып барган менен кир көйнөктөй, көңүлүм ача албадым жаркыратып. Кыймылым бат бат ары баскан менен, сөздөрүм бөлөк, бирок ойго батып тургандай боло бердим таштай катып. Бул саптар Калмырзаева Сырга Токтосуновна эженин калемине таандык. Калмырзаева Сырга 1966-жылы 8-апрелде төрөлгөн. Ата теги Сузактын Карамарт айылы, жашаган жери Ноокендин Арал айылы. Бир кыз, үч уул, алты неберенин энеси. 10 жыл мигрант болуп Москвада жашап эмгектенген. Москва кайрыктары жана Аруу дүйнө адабий клубтарынын колдоосу менен үч китеби жарык көргөн. Азыркы кезде бөбөктөргө арналган ырларын чыгарууга даярданып жүрөт. Бала кезинде гезит, журналдарга ырлары чыгып турган. Москва кайрыктары жана Аруу дүйнө адабий клубтарынан бир канча грамота жана дипломдорунун ээси болгон. Улуу элдин мундуз уруусунан болгону үчүн эки китеби чыкканда Теңир тоо жана Ала Тоо айымы төш белгилери менен мундуз туугандары кызуу куттукташкан. Үчүнчү китеби колуна тийгенде Москва кайрыктары адабий клубунун атынан Бапанов Багыт Шариевич тил майрамында ыйык тил төш белгисин ыйгарган. Өзү медицина кызматкери болуп эмгектенет. Анда эмесе поэзия деп аталган аруу дүйнөгө сиздер менен чогуу сапар алалы. Аруу дүйнө шаңдуу булбул үнүндөй, жайдары сулуу кыздын күлгөнүндөй, кат сыяктуу ыр топтолот тасмалыбыз жаш жигиттин албуттанып сүйгөнүндөй. Ырлар бизге улукмандын дарысындай, көөдөн жарып чыгат чилде ак карындай. Акын төрөйт толгонуп, миң бир сыздап, арууларым ыр сүйөсүн өз балаңдай. Мезгил өтөт, бирөөң жанып жылдыздан, бирөөң жашыл гүл шибердүү ар кырдан. Дүйнө жарып аруулаштан чыгарсың, балким, бирөөң калышпастан Чыңгыздан. Кечирүүнү үйрөндүм жакшы адамдан. Гүлдөр үзүп жүргөндө гүл бакчаңан, ообаанда каттарым күндө барган. Жайлоосунда шибердин дем алгандай, саламдашуу артык эле эрте таңдан. Кереметтүү, кең пейил ааламдасың, асман жердей айырмаң жакшы жарсың. Кечирим да суроонун эң керегин жеткиликтүү жаракердей айта алгансың. Эзелкини унутуп эске албайсың, өтмүшүңдөн алыстап ар кадамдан. Айтып жүрөм ар дайым унутпастан, кечирүүнү үйрөндүм жакшы адамдан. Аял баатыр, аял аалам, аял баатыр өлчөмсүз. Аял затсыз дүйнө болор көркөмсүз. Аял апа мээримине алптын да балдарына арнаганы тарых из. Аял барда чыгат баатыр элимде, аял барда кут төгүлөт жеримде. Аял менен дүйнө бүтүн кемибей, оомат сүйүү аял заттын кенинде. Аял жарың ойгонгондо таңыңдай, баркын билип сүйсөң эгер күн айдай. Канча күчтүү, бирок назик сөздөргө багынат да, ийилет да кулуңдай. Кош мектебим. Кош мектебим деген күндү эстедим, балалыктын бал башаттуу кездерин. Байлык таптым, бакыт таптым, а бирок эстен кетпейт окуучулук кездерим. Акыркы ирет коңгуроону какканда, көздөн жашым тегеренип акканда, мектебимдин баркын билдим эң алгач турмуш жолун кадам коюп басканда. Кенен таштап билим үчүн арышым кеткенимде, мен өзүңдү сагындым. Студенттик күндүн доорун сүрсөм да, таба албадым мектеп мезгил асылын. Кош мектебим деген күндө коштошкон, алтын уям бала доорун ойноткон. Таазим сага, ак босого мектебим, дүйнө жүзүн билим менен ойготкон. Сиздер Сырга Токтосуновнанын калеминен жаралган ыр саптарга күбө болдуңуздар. Эгер каналыма каттала элек болсоңуздар, катталып, видеолорума жакты белгисин басып, комментарийден ой пикир бөлүшүп, колдоп коюшуңуздарды суранам. Кийинки видеолорумда жолукканча аман туруңуздар.